Так, эмесе транзитология темасын кайрадан улап кетсек болот. Буга чейин биз демократияга бараарда же болбосо демократия бузулабы, кандайдыр бир саясий режим ал бузулгандан кийин ал өлкөдө кийинки дагы бир саясий режимге болгон транзиттик бир учур жана бир жол болот деп биз демократизация изилдөөдө же болбосо салыштыруу политологиянын алкагындагы транзитология деген калп менен биз карап келдик. Кыскараак токтолуп кете турган болсом, ал ошол бир саясий система бузулгандан кийин ал экинчи саясий системага өтүп аткан учур. Көбүн эсе бул салыштыруу политологияда биз көргөндөй акыркы мезгилдерде көпчүлүк учурларда демократияга кеткен учурлар дагы көп кездешет. Бирок транзитологияда сөзсүз эле бир саясий режим бузулса, ал демократия менен бүтөт деген кепилдик эч кандай жок. Же ал дагы бир авторитардык форманын башка бир түрүнө өтүшү мүмкүн, же болбосо демократияга барышы мүмкүн, же болбосо транзиттик убакыт эч бүтпөй green zone же болбосо боз зонада, белгисиз зонада жүрө бериши мүмкүн. Эми ошонун алкагында логикалык талкууну кайра уланта турган болсок, салыштыруу политологиясына дагы бир чоң салым кошкон бизде негизинен Статис Каливас деген политолог бар. Ал кишинин дагы бир чоң эмгеги бар. Ал өзгөчө бул транзит учурунда биз буга чейин актор-центрик, баягы акторлор негизги ролду ойнойт, же болбосо эл аралык факторлор негизги ролду ойнойт, же болбосо институттар негизги ролду ойнойт, же экономикалык абал өлкөнүн саясий режимине негизги ролду ойнойт деген түшүнүктөр болгон болсо, ага кошумча биз бүгүн негизи бир транзиттик учурда экинчи транзитке өтүп атканда ал коомдо эгер диний күчтөр, диний идеология күчтүү болгон учурда ал кандай болушу мүмкүн деген дагы бир маанилүү түшүнүк бар да. Ошол учурда биз транзитологияда биз жаңы бир кандайча айтканда буну measurement деп койсок болот, же болбосо dimension, бул жаңы өлчөм да, бул конфликттик өлчөм деп колдонсок болот. Бул жаңы бир кыска мындай кичинекей тема катарычы. Конфликттик өлчөм бул эмне? Бул эгер деталдуу карап кете турган болсок, эгер бир коомдо, мисалы айталы, транзит башталыш үчүн бир саясий режим бузулду дейли. Ал режим бузулгандан кийин айталы жагымдуу демократиянын пайда болушуна алып келип аткан бир жагымдуу саясий бир жумшак абал түзүлдү дейли. Демократия азаздан ошол коомго пайда боло баштаган белги болду дейли. Ошол учурда айталы бир нече саясий күчтөрдүн ичинен диний идеологиясы күчтүү, же болбосо ошо диний идеологиянын, диний программанын тегерегинде бириккен күчтөрдүн мобилизациясы күчтүү болуп, алар коомдо абройго ээ болуп, электораттын кайсы бир бөлүгү же болбосо көпчүлүк электораттын колдоосуна ээ боло баштаган учурда ошол өлкөдө диний партиялар бийликке келип, демократиянын орношу мүмкүнбү же мүмкүн эмеспи деген учур пайда болот да. Бул деген учурда бир проблема бар деп айтылат. Бул диний партиянын commitment problem деп айтат. Бул commitment problem деген нерсе эмне дегенде, бул көбүнчө мурда айтып кеткендей, салыштыруу политологияда, экономикалык теориядагы көп колдонулат. Бул жерде анын ичинен өзгөчө formal model, бул формалдык модель же болбосо оюн теориясы. Оюн теориясы негизи бул рационалдык тандоо деген теориянын анын ортосунда жатат. Бул жерде ар түрдүү комбинация болушу мүмкүн. Саясий акторлор бири-бирине шарт коюшуп, саясий акторлор экөө болгон учур бар, саясий акторлор экиден көп болгон учур бар.
жана алардын бирдей мүмкүнчүлүктөрү болгон учурда жана ар түрдүү мүмкүнчүлүктөрдүн астында алар атаандашып бири бири менен атаандашып күрөшкөн учурлар бар да. Айталы бул commitment problem деген нерсе биз салыштыруу политологиясына колдоно турган болсок, бул моундай түшүнүк. Негизинен саясий акторлор бар дейли, бул бийлик тарап жана бийликке чаллендж таштаган же болбосо чакырык таштаган бул чалленджерлер дейли, же чакырык таштоочу оппозициялык күчтөр дейли. Оппозициялык күчтөр дагы бир нече бийлик болду. Анан айталы бул оппозициялык күчтөр бийликке мындай оппонент болуп, биз шайлоого катышып, биз дагы жеңгенге аракет кылабыз деп атканда, ошол оппозиция күч негизинен бийлик тарапты же болбосо өзүнүн оппоненттерине дайыма бир нерсени ишендире биле алышы керек. Бул эмне дегенде ал айтат: эгер биз бийликке келип калсак, биз силер бийликтегилер ушул убакка чейин кандай материалдык өзүнүн кызыкчылыктары болгон болсо, биз ал кызыкчылыктарыңарга тийишпейбиз, биз силерди камабайбыз, биз өзүбүздүн идеологиябыз менен силерди толугу менен аренадан кууп чыкпайбыз, силер мурда кандай болсоңор ошондой боло бересиңер, баардык нерсе мыйзамдын чегинде болот деп негизи ишендирип кетүүсү да. Мындайча айтканда, бул кандай шарт болгон учурда дагы биз демократиялык эрежелерди сактайбыз, демократиялык баалуулуктарды ошо бойдон кармап калабыз жана мындан аркы жүргүзгөн саатыбыз дагы ошо демократиянын негизинде болот деп бул ишендирип кетүү же болбосо убада берүү, бул нерсени биз commitment дейбиз. Бирок commitment problem келип чыгат, кайсы учурда келип чыгат, биз азыр мындан ары карап көрөлү. Бул деген нерсе өзгөчө бул статис кальвас дегенден Элимпоздун оюн теориясына ылайык. Негизи бул оюн теорияны колдонот, бирок анын түшүндүрмөсүнө караганда негизинен айтылат. Азыр айтып кеткендей, бийликке оппоненттер бар дейли, чалленджерлер, чаллендж кылган, ага чакырык таштаган бир нече оппонент болсо, бийлик бар дейли. Ошол учурда оппозиция дагы негизинен дайыма бирөңчөй эмес. Оппозициянын ичинде дагы moderate opposition, мындайча айтканда, мээлүүн оппозиция болушу мүмкүн, арасынан аябай радикалдар да болушу мүмкүн. Жана ошол учурда бийлик дагы дайыма эле бирөңчөй болбойт. Бийликтин ичинен дагы реформаларды колдой турган же болбосо жок эле дегенде башка мындай жумшагыраак күчтөрдү колдонгон, мурда биз колдонуп кеткен, мисалы бүркүт же көгүчкөн моделин колдоно турган болсок, бүркүттөр да көгүчкөндөр дагы бар, жана ошол учурда такыр эле радикал болуп туруп алган беркиндей күчтөр дагы бар, бүркүт күчтөр да бар. Эми айталы, биз айтып кеттик эле мурда, дагы бир кыска токтолуп кетейин. Демократия өлкөдө орногондо эмне болот дегенде, дагы бир аныктама боюнча, демократиянын аныктамасы бул эгер шаарда же болбосо көчөдө демократия жападан жалгыз оюн болуп калганда, ал өлкөдө демократия орнолуптур деп биз буга чейин айтып кеткен болсок, ошол сыяктуу жаңы демократиялык күчтөр эми пайда болуп, демократиянын перспективасы көрүнүп, коомдо ошол саясий аренада эми демократия орноюн деп бараткан учурда, арине ал жерде бышкан демократия болбогон үчүн көпчүлүк учурда азыр айтып кеткендей бийлик тарап менен же болбосо күчтөрдү колдоно ала турган айталы ошол мажбурлоочу институттар, ошол коопсуздук комитети же болбосо прокуратура, армия, полицияны же милицияны колдоно алып турган бийлик жана ошол учурда оппозиция же болбосо бийликтин оппоненттери тарабынан биз айтып жүргөн демократиянын эрежелери али так боло элек учурда, булар көпчүлүк учурда сүйлөшүү аркылуу бул кайсы бир консенсуска жетип, биз ошол учурдагы саясий шайлоолордун жыйынтыгын бул сүйлөшүүлөрдүн үзүрү, сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы деп карап көрсөк болот да.
ошол учурда Каливастын айтуусу боюнча диний партия дейли, диний партия мисалы ошол учурда популярдуу боло баштай турган болсо, диний партиянын ичинен дагы айталы диний партиянын ичинде дагы бир эки топ бар дейли. Бирөө радикалдар топ дейли булар. Жо биз диндин гана негизинде, диний гана идеологиянын негизинде саясат жүргүзөбүз. Бийликке келсек, биз бүткүл секулярдык баалуулуктарды, институттардын баарын жоёбуз. Биз жалаң гана ошол диндин доктринанын негизиндеги саясатты жүргүзөбүз, ошондой өлкөнү курабыз деген күчтөр болот. Жана экинчиси жок, биз бийликке барсак деле мурда кандай болсо ошондой боло берет. Болгону биз диний баалуулуктарды гана карманабыз деген ичинде дагы либерал же жумшак мээлүү күчтөр да болушу мүмкүн дейт. Ошол учурда эгер алар рационалдуу ойлоно ала турган болсо дейт оппоненттер, анда алар арийне бийликке өздөрүнүн бир сигналын жөнөтөт дейт. Ал деген нерсе, биз бийликке барып калсак деле коркпой эле койсоңор болот. Биз силерден деле айырмаланбайбыз, биз демократпыз. Бийликке барсак деле ошол эле баалуулуктарды, демократиялык баалуулуктарды карманабыз деп, биз демократияга коммитмент, убада беребиз деп өзүнүн сигналын жөнөтөт дейт. Арийне бийликте отургандар дагы алар жөнөкөй эле жаш балдар эмес, бул сигналды кабыл алганда эле бардыгы эле булар жакшы турбайбы, макул анда биз коркпой эле коелу деп бардыгы эле ишене бербейт дейт. Арасынан ишенгени болушу мүмкүн, бирок көпчүлүгү ага ишенбей коет дейт да. Ошол учурда бул кызык бир эки кейсти биз карасак болот. Бул биринчиси Бельгияны айталы 1870-жылдан 1884-жылга чейинки бул 19-кылымдын аягында болгон кейс менен кийинки 20-кылымдын 1988-жылынан 1992-жылга чейинки бул Алжирде болгон окуяны салыштырып, экөөнү салыштырып, кайсыл учурда демократия менен дин экөө айкалышып, ийгиликке жетип, ал өлкөдө демократия пайда болушу мүмкүн, жана кайсыл учурда диний партиялар канчалык өздөрүнүн аракетин кылбасын, бирок алар саясатта ийгиликке жетпейт, жана демократиялык баалуулуктар менен айкалышпай калышы мүмкүн дейт да. Бул эки кейсти түшүндүрүш үчүн биз дагы эле азыр айталык, Каливастын теориясына кайтсак болот. Түшүндүргөн оюн теориясы менен колдонгон айтсак болот. Эмесе эки кейске бир аз токтолуп кете турган болсок, бизге кызыгы Алжирден баштайлы. Алжирде тарыхта белгилүү 1990-жылдардын баштарында Алжирде диний партия абдан күч алып, коомдо абдан популярдуу болуп, мындай абройго ээ боло баштаганы белгилүү да тарыхта. Бул жерде биз могу жерде жазылгандай FIS же болбосо Ислам сактап калуу фронту деп ал жерде бир жаңы саясий партия пайда болгон, диний негизде, диний идеологияга басым болгон. Алар болсо айткан, мисалы, жергиликтүү шайлоолорду биринчи жеңип, өлкөдө аябай көп аймактарда жеңгенден кийин бул көп авторитетке ээ болгону бийликти бир топ чочутканда, анткени булардын программасында, идеологиясында негизинен бул ислам баалуулуктары туруп, булар айткан, биз бийликке келе турган болсок, анда өлкөнүн конституциясын толугу менен ликвидация кылып, жок кылып, ордуна биз шариаттын мыйзамдарын киргизип, биз Алжирди толугу менен исламдык мамлекет кылабыз деп булар мындай чакырык таштап, өзүнүн электоратына ушундай программа менен келген. Бирок ошол учурда ооба бул FIS партиясы, диний партиясы көп колдоо таап, катуу келет. Анан кийин ошентип 1992-жылы буларда парламенттик бийликке болгон шайлоо өтөт. Бирок шайлоо жакындап калганда бул жерде Алжирде
аскердик күчтөр көбүнчө бийлик тарап менен сүйлөшүп, анан өздөрүнчө чечим кабыл алып, булар бийликти аз жерден эле FIS бийликтин көпчүлүк парламентте көпчүлүк орунду жеңип бийликти түзүп ичине кирип кетейин деп калганда булар төңкөрүш жүргүзүшүп, анткени алар абдан коркушат. Бул исламдык кыймыл же болбосо могу исламдык партия бийликке келип кала турган болсо, өлкөнү кайра артка тартып, буга чейинки жетишкен секулярдык бир топ баалуулуктарды, эрежелерди жоюшса, анда биз Афганистандын кейпин кийип калышыбыз мүмкүн деп чочуп, булар болсо ошо төңкөрүштү кылган да. Бирок бул жерде келип эле ошол кайра баягы коммитмент проблемасына окшош маселе келип атат да. Себеби дегенде бийликтер жаңы эми демократиялык коом түзүлүшү мүмкүн болуп бара жаткан коомдо өзгөчө диний партиянын мындан ары дагы бийликке келиш перспективасы абдан жогорку болгон учурда бийликтегилер тетирисинен диний партиядан абдан чочушуп, бул жерде төңкөрүшкө чейин барган кейсин биз көрсөк болот да. Жана ошол учурда биз Бельгияны карап көрсөк болот. Бельгияда католиктердин партиясы абдан күчтүү болуп, булар болсо дагы шайлоону 1884-жылы булар жеңип алышкан. Жеңип алганда ошол учурдагы бийлик, арийне бийликте тургандар өздөрүнүн оппоненти же болбосо оппозициядагы бул католиктердин партиясын парламенттен кууп чыгарып жибергенге же болбосо аларды камап, аларды бийликке такыр эле келтирбей койгонго толук мүмкүнчүлүгү болгон. Бирок алар андай каршылык көрсөтпөй эле шайлоонун жыйынтыгы кандай болсо ошондой кабыл алып, макул деп бийликти өткөрүп берген. Бирок эмне үчүн булар бийликти өткөрүп берди? Негизги себеби бул католиктер партиясы өздөрү шайлоого барып атканда эле негизинен бул демократиянын эрежелери менен өздөрү, анан булар эч качан өздөрүнүн диний баалуулуктарын, өздөрүнүн диний программасын биз ишке ашырабыз жана бардык секулярдык, либералдык баалуулуктардан баш тартабыз деп эч качан айтышкан эмес. Ошондуктан бийлик тарап булар канчалык диний партия болсо дагы өзгөчө католиктер көбүн эсе либералдык баалуулуктарды жактыра берген эмес ал убакта. Ошого карабастан өздөрүн оңдоп, өздөрүнүн демократиялык эрежелеринин негизинде өздөрүн алып жүргөн үчүн бийлик тарап макул деп бийликти утулуп, ага макул болуп бийликтен кетишкен.